Мен айтып коер элем, 2025-жыл биздин Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети үчүн, деги эле Кыргызстаныбыз үчүн, бүткүл биздин мамлекетибиз үчүн өтө жемиштүү жылдардан болду. Экономикабызды карасак дагы, коомдук абалды карасак дагы, саясий абалды карасак дагы, баардык жактан жемиштүү жылдардан болду. Мындай жемиштүү жыл мындан ары дагы уланыш керек. Ошондуктан биз эмне кылышыбыз керек? Мен ойлоймун, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин биздин алдыбызга койгон тапшырмаларын так, тыкыр, таза жана жыйынтыктуу аткаруу үчүн биз негизинен, урматтуу кызматкерлер, алдыбызга 2026-жылдагы иш пландарыбызды аныкташыбыз керек. Мен эми азыр ар бириңердин иш пландарыңар боюнча эмес, жалпысынан бир эки чоң маселени көтөрүп кетейин деп атам. Бул биринчи маселе. Урматтуу кызматкерлер, биз ошол мамлекетибиздеги тынчтыкты, стабилдүүлүктү орнотуу үчүн көптөгөн ар түрдүү атайын операцияларды өткүзөбүз, атайын кызматтын жумуштарын аткарабыз. Ошол жерлерде негизинен биздин мамлекетибиз эмне болуп калган? Жанагы эле сөз менен эле айтып, жыйынтык болбой келген. Бул деген уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөш, бул деген мамлекетибиздеги мыйзамдуулук тартибин орнотуш, бул деген мамлекетибиздеги мамлекеттик органдардын арасындагы, кызматкерлердин арасындагы коррупциялык элементтерди жоюш. Мына ушул үч негизги маселе сөз менен ар дайым айтылып келген, бирок жыйынтыгын бербей келген. Ошол үч негизинен чоң маселени аткаруунун негизинде быйыл эң жакшы жетишкендиктерге жетиштик.